Азмын деп саны сансыз жолда түзүнө кыргызга алдырбай, кыргызга алдырбай. Кыргыз чөгөз ата мекенге чыгып келген шер кыргыз. Деги көктөгү арбак болуп тикте тура көздөрү президенттен эндиги чыган учур эриңдин героюну көк героюну көк. Баракелде, баракелде. Кана бир алаканды кенен жаялы, кенен жаялы. Жакшылыктын жышаанынын калканы болуңуздар. Ачык асман ак булуту кыргыздын ак калпагы башынан ообогон, басмайылдан ооп калбаган, бирге чапкан ак булутту, ак мөңгүлү Ала Тоонун шуңкарындай ак баталуу аман болуңуздар ат үстүндө. Омин. Омин. Эми мына толугу менен кетти. Яп, бисмилля. Жараткан бир ушул көк бөрүчүлөргө жакшы кырсыктан уулагыраак болсо экен деген жакшы тилектер менен кетти. Жерден дароо эле көтөрүлдү. Алгачкы секундалар 5-номер, 5-номер Бейшекеев Паркбек. Эми күндүк өмүргө түштүгүнө жорго минип кылкылдап гана баратат, кылкылдап баратат. 10-номер. Азыр пас алганга берди пас. Мен калп айтпасам, Нуржан, Нуржан, Нуржан. 10-номер Айт Мелисбек уулу Нуржан. Оп, баракелде, 2-минута, 30-секунда. Мелисбек уулу Нуржан, кол көтөрүп кой, Нуржан. Ай, баракелде, баракелде болуп, ушундай демилге менен, ушундай дем менен күбө бололу. Жакшы эңкейип атышат. Жашыл түстөгү Сары Өзөн командасы. Азыр мен учурдан пайдаланып, эки команданын тизмесин сиздерге тааныштырып берем. 2-номер Анарбек уулу Сейитбек. Легенда менен азыр Сейитбек чабуулга чыкты Сары Өзөн командасы. Сейитбек. Сейитбек кайгызаны мыкты коргоп калды Ынтымак командасы. Эми азыр оюн кайсы жагына бурулат болду экен байкайбыз, баамдайбыз. Сейитбек, Сейитбектин оң такымында билесиңер Сейитбекти. Ай, баракелде, амал издеп атат Сейитбек, амал издеп атат Сейитбек. 18-минута, 25-секунда. Сейитбек Анарбек уулу. Мына акыркы минутанын акыркы секундалары. Стартта, стартта, теке стартта жерде жатат. Сары Өзөн командасы мына ачык түстөгү формачандар, көк түстөгү Ынтымак командасы. Сары Өзөн командасы. Азыр, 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 азыр кандай болот болду экен, оюн кайсы жагына бурулат болду экен, азыр байкайлы, баамдайлы. Замен, замен жакты туура, туура чыккыла, чаржайыт болбогула, тартиби менен болгон жакшы. Ушунча эмгекти жеп койбогула, ушунча эмгекти жеп койбогула. Дегенче болбой аутка чыгып кетти. Мында Норузда көк бөрүчүдө баратасың, капчыгыңда турат, капчыгыңда турат. Өткөзүп берди Нуржан. Нуржан Каракуш менен Нуржанга өткөзүп берди. Амал издеп атат, азыр амал издеп атат. Эки оң тарап, сол тарабынан бирдей, бирдей, бирдей. Эми эмне кылат болду экен, эми эмне кылат болду экен азыр. Абайлагыла, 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 дагы деле болсо. Таштан катуу, таштай катуу. Балтыр билек жон. Жон балтыр, балбан билек Нуржандын сол такымында. Сары Өзөн командасы тайгазанын коргоп атат, коргоп атат, коргоочулар мыкты. Өздөрүнүн функцияларын аткарып атат дегенче, болбой эле 3-минута. Нуржан, Нуржан. Мына ушундай Нуржан Каракуш менен сонун. Мелисбек уулу Нуржан. Кол көтөрүп кой, Нуржан. Жакшы салып кеттиң, жакшы салып кеттиң. Мына таза эмгек, эмгек, амалды айтыш керек. Стартта 2-1, 2-1, 2-1 эсебинде ушундай ачылды. Экинчи тайм. Экинчи азыр эми Сары Өзөн командасы чабуулга чыкты. Сары Өзөн командасы чабуулга баратат. Ой, абайлагылачы, абайлагылачы. Ынтымак, Сары Өзөн командасы. Тиңай ата канат, бул оюнду көргөн арманда көрбөгөн, ушул касиеттүү көл жергесинде келип бир ирет көргөн эң мыкты бакыттардын бири. Дегенче болбой калып кетти. Эрлан Төлөбеков, 93-жылкы байрак. Стартта кайрадан оюнду жалгаштыралы. Түнүн тайказаны мыкты коргоп атат. Ат көтөргүс уландын сол такымында. Эми кандай болот, азыр байкайбыз. Мына ачылдыбы? Ачылды. Каттыгүн алып калды, алды. Ынтымак командасы мыкты алып калды. Ынтымак командасынын азырынча такымында 17-минутта 30-секундда эсеп саны 3-1. 3-1. 5-номердеги Эрлан Төлөбеков. Эреке. На дегенче болбой. 5-номер Сарызен. Сарызен. Баракелди. 20-секундда. 20-секундда. 5-номердеги Бейшекеев Фархат. Фархат. 3-2. 3-2. Кайрадан старттан баштайлы. Кандай кылат болду экен? Азыр байкайбыз. Ойнотуп атат Ынтымак командасынын көкбөрүчүсү 2-номердеги Дастан Сагынбек уулу, 94-жылкы Чагылан менен. Эми дегенче 12-минутта 20-секунда. Бара келди. 9-номер. Сары Өзөн командасында Аламүдүн жаштар жааматынын атынан Мирландын атынан 5000 сом турат. Достук, Кара Буура, осмотрго жөнөңүздөр. Сары Өзөн командасы азыр чабуулда. 13-минутта 25-секунда. Сейитбек алды. Анарбек уулу Сейитбек. Сейитбекти билесиңер. Сейитбек тууралуу баардыгын билесиңер. Айландырып атат Сейитбек. Эч ким тоскоолдук кылбай эле. Оңдоп басып алды. Сары Өзөн командасынын 12-номерде көкбөрүчүсү Сейитбектин такымында, Сейитбектин оң такымында жабышып атат Ынтымак командасы. 15-минутага баратат убакыт. Осмотрга, Достук, Кара Буура, осмотрга жөнөңүздөр. Сейитбектин дагы эле болсо таштан катуу такымында, Сейитбектин такымында жабышып атышат. Тоскоолдук жаратып атышат. Кандай болот болду экен, азыр Ынтымак командасынын жетекчиси Солтонов Ринат жана Шерипбеков Урмат. Рахмат сиздерге, бар болуңуздар, эсен болуңуздар. Так,